Суу ичип атат, кранга отуруп алып. Азыр Гриша экөөбүз магазинге урурлукка келдик. Бар, айда. Караңачы. Ал. Көксү берчи. Ал. Аласыңбы? Болобу? Чечи. Кола берчи. Ооба. Биз азыр магазинге барып келе атабыз. Гриша экөөбүз. Мага кола, буга кукси. Ушундай. Таппай атпаймынбы баягыдан бери, көрсө бияка кирип алган экен деп. Ажыгына чокулап жүр. Наргиз айтып калса көрүп. Карабай калдыр го акчаны. Буну колатын зорго чыгарды. Чыкпайт. Баягыдан бери издеп жүрбөймүнбү муну көчөдө. Көрсө магазинге кирип алган экен. 4-5 жерге чечип койду, азыр тазалады. Бир штук. Эй, палакат. Кранттан суу ичип атат ачып алып. Какпаш. Баш иштейт да мунунчу. А? Üşүбөдүңбү? А? Бас. Бас. Үйгө кирели, суук, эшик тоңуп каласың. Сигарет чегесиңби? Чегесиңби? Оны апарып жана жерге бекитип кой, майлыбы? Айда. Кеңкей, кармабайсыңбы? Местосуна апар. Ал жерде эмес местосы. Мына ушундай, достор, ушинтип үйдө жүрө берет. Өзү менен өзү ардекен чукулап, ойноп, эки жака басып, анан чычып коет. Жанталашып келе жатат. Эмнени алып келе койду экен деп. А? Чумо, башың иштейт сенин. Секен чыгып келе жатат. Эмне болуп атат? Мына, урматтуу достор, азыр башын аркага тыгып уктайт дагы, мен силерге бул жөнүндө айтып берем. Бул кичинекейинде алынган, жаардан алынган. Бул бир 10 күндүк маалында, кичинекейинде, ошо бойдон менин колумда. Азыр буга 7 ай болду. Мен карап коеюн. 7 ай болду, уже бул чоң таан, кадимкидей эле. Буну багам дей турган болсоңор, май менен июньда балапан ачат. Ошол маалдарда алсаңар болот. Кичинекейинен баксаңар, вообще кетпейт. Илгеркилер кичинекейинен баккан экен, бирок 2-3 айда кетип кала берчү эле экен да. Себеп дегенде, булар чоңойгондон кийин раса чегиртке чыккан маалда өздөрүнүн жанын өздөрү багып кетип калат. Мен ошол маалда камап койгом. Азыр уже кетпейт. 7 ай болду уже. Майдын аягында алганбыз, 25-майларда. Ошентип ошо ойдо мен менен жүрөт. Суук маалдарда үйгө алып кирип коем, үйдө жүрө берет. Ысык маалда сыртка алып чыгып коем, капаста конуп, айылдагы баардыгы менен ойноп жүрө берет. Баардыгы тааныйт. Жаш балдарга тийишип, тамак жеп колунан. Пока кете элек. Буну дагы до конца алып жүрсөң, каргалар өзү негизи 20 жылдан 30 жылга чейин жашайт. А воляда жүргөндө 15 жылдан 20 жылга чейин, себеп дегенде ачкачылык, көптөгөн немелер аркылуу өлүп калышат. Адамдын колунда 30 жылга чейин жашайт. Бүт командаларды билет, анан көпчүлүгү сүйлөйт экен. Мен дагы секин секин азыр аракет кылып атам сүйлөгөнү. Кичинеден кийин сүйлөп калса керек. А, Гриша, буюрса сүйлөйбүз, а? Простоквашино деген кинодо, мультфильмдеги ушул да. Галчонок деп коет, галка дейт, кытаттан деп сүйлөйт го. Ошо ушул колго өтө жакын, анан адам менен кечке ойноп, менден алыс вообще кетпейт. Капастан сырткары болгондо жатып алсаң, чогуу келип жатып алат мени менен. Мен жеген нерселерди жей берет, тандабайт, туздуу пуздуу любой нерсени урат. Көбүнчө жеген нерсеси көч менен нан, анан суу көп ичет, анан көп чычат. Ошо эгер кызыккандар болсо, майларда айтсаңар, мен силерге дагы алып келип берем. Ушундай кылып зериккенде эрмектейсиңер, кадимкидей үйдүн жаныбары бул дагы.